талаанын баары аппак эле, эчтеке көрүнбөйт. Картайып алып арбаларды чукулап атабыз. Жашыганын көрүнөң 1000 гектар арпа. 2000 не хоч? Каркол үстүнө эле. Жалпы эме боюнча 5000 банк жатат. Как кеткен карга жок, кук кеткен кузгун жок, үчөөбүздөн бөлөк эч ким жок. 600 жыйырма родер да бар. 160 арген да бар. Не деп тартабыз, не деп айтабыз? Үсүлдү, столба сынды. Кырылдык. Касыбетти күйсө бакыт көбөсө ушуну жалып жейбиз. Күйбөйт дагы да болот. Күйөт да. Күйбөйт. Земля дейт да тиякты. Же ошка жок, же мегаком жок, же связ жок деп. Mm-hmm.